Уагында кыргыз телесериалдары аркылуу элибиздин сүймөнчүлүгүнө айланып азыр өлкөбүздүн кыргыз киносунун мега жылдызы Азиз Мурадилаев таң шоуга келип калган маалы. Кош келиңиз. Жакшысыңарбы? Манайыңыз жакшыбы? Көрдүңүз. Кош келиңиз. Рахмат келтиргениңизге. Агай, канчанчы жылы кайсы кырдаалда жанакы 4 сериядан турган жигит жигиттин баяны тууралуу сериалга келип калдыңыз, кандайча тартылып калдыңыз, ошондон баштасак. Бул 2005-2006 жылы тартылган. Ошо вич инфекциясына кабылгандар жөнүндө болчу. Бул Проондун заказы менен тартылган фильм болчу. 2006 жылы жаңы болсо. 2006 жылы. Канча убакытка чейин сүрдү? Эки ай тартылды, 4 серия чыкты. Эки айда 4 серия чыкты, андан деле эрте бүтмөкпүз негизи. Бирок жаанды күтүп калдык. Жаан керек болчу, эгерде билсеңер. Дождь деген жана саундтреги бар, анан жаан керек болуп. Ошого да 1-2 жумадай убакыт кетип калды. Эми башка жерлерин тартып аттык дечи, бирок жаан керек болчу. Акыртыбы ошо пожарниктерди алып. Сериалдарды сериалга тартылуудагы бул сиздин биринчи тажрыйбаңыз болду. Жок, андан мурун Чиркин Өмүр, Апам Махабаты деген эң биринчи кыргыздын сериалдары чыкпады. Ошо сериалдардан баштаганбыз мындай кичинекей ролдорду. Азизбекем, бүгүн артисттер үчүн негизи дүйшөмбү күнү выходной эс алуу күнү болуп эсептелет. Бүгүн сизди ушу таң эрте чыгарып алып, оболо ден соолугуңузду да сурап алалы, жалпы журтчулук менен дагы бөлүшүп өтөлү, жакшы кабарларыбыз бар. Биз да сүйүндүк бул жактан интернеттен маалыматты угуп алып. Жакшысызбы? Кудайга шүгүр, эми кудай деп ушу элдин жардамы менен, силердин жардамыңар менен акырын-акырындан дарылан адам. Буюрса баары жакшы болот. Жыйынтыктар жакшы болот. Кудайга шүгүр азыр. Эч нерсеге карабастан последний вызов деген спектакльде да роль жаратам деп дагы маалымат билдирген экенсиз. Ал өтө күчтүү инсан тууралуу дагы баяндайт экен, Сүймөнкул Чокморов тууралуу. Кайсан кайсы жерде пландаштырылып жатат? Азыр жумуш ушул спектакль үстүнөн жумуш жүрүп жатабы? Спектакль 24-нчү ноябрда боло тургандай болуп атат. Бул Фрунзе ресторанында өтөт. Ошо эскерүү Сүймөнкул Чокморовду эскерүү күн кечеси болот, э? Кечеси. Ошого даярданып атабыз. Азыр эми ал жерде кичинекей роль мындай көп өтө көп күч талап кылбайт мындай физический жактан. Ошондуктан ошого макул болдум. Анан анын үстүнө жата бербей кичине жумушка аралашсамбы дегенде ойдомун. Алаксып дегендей андай болбосо да болбойт экен. Эмнеге дегенде аябай көнүп калгандан кийин отпускага барып келгенден кийин бир жарым айдан кийин кайра эметип каласың го. Ошо сыяктуу эле. Бул жерде да кичине чоюлуп кетти окшойт. Ошондуктан акырындап жумушка аралаша берсем туура келет. Ал эми сиздин ушул сахна айдыңында алгач телесериалдарда бул Апамдын махабатында андан биринчи Чиркин Өмүр чыкты. Андан биринчи Чиркин Өмүр. Мына ошол кезге кайтып келсек анда деги эле сериалга тартылуу менен киного тартылуунун айырмасы кандай? Ой, айырмасы деле жок. Ошол эле камера, ошол эле эме, бирок эме кандай десем, кино менен театрдын дагы бир сразу эле ушу айта кетсем. Негизи айырмасы башын тартып, аягын тартып эме кыласың да. Секирип. Ошол жактан эле кичине кыйынчылык болбосо, бирок Чиркин Өмүрдө ар бир сериясын, Апам Махабатында дагы ар бир сериясын мындай кезеги менен тартылган жакшы болду да. Болбосо баарын тартып бүтүп эфирге чыгарабыз дей турган болсо, анда баш айланып калмак. 40 серияны каяктан эмнесин издеп табасың? Анан эсиңдеби 12-нчи серияда деп 20-нчи серияны тартып атканда айтса да туура эмес болуп калат. Ошондуктан бир ушундай айырмачылыгы бар. А кино менен айырмачылыгы көп деле эмес, бирок сериал эмнегедир мага сезилди, мындай батыраак тартылат деп. Эмне дегенде өтө көп жанагы көп нерсени камтып, кичинекей эмеге камтып, тыгып дегендей аракет кылбай деле койсоң болот да, убактың кененде. А кинодо болсо сага бөлүнгөн убакыт бар. Ошого ойдун баарын 1 саат 20 мүнөтпү, 1.5 саатпы, канча болсо дагы ошого
Бардык ойду, бүт бардык ошо мени киргизген аракет кылат. Мына ушул сериалда апамдын махабатында жана башка тасмаларда дегиле көпчүлүк учурда сиз өжөр адамдын образын жаратасыз да, айткандан кайтпаган көк бет. Жана бизден телекөрүүчүлөр убагында мисалы кандай көрсө ошондой кабыл алган да. Сизге мамилеси кандай болгон убагында? Мисалы сериал чыккандан кийин апамдын махабаты. Элдин. Эми ар бир сериалдан кийин ошонун атын айтып калат экен. Бирөөсүндө бакыт темир деп. Ошол эле айырмасы. Бирок мындай билинбеген мен ошол учурда Чиркин Өмүр дагы апам махабат дагы аябай популярдуу болуп турган кез болчу эми. Азыр мынтип салыштырып, мындай андай деп айткандын кереги жок негизинде. Ал биринчи сериал болчу. Бирок ошого карабастан айыл жеринде иштерин токтотуп коюп дагы көргөн убактар болду да. Ошондуктан билбейм бардыгына доступный мындай ар бир үйгө жеткен сериалдардан болчу. Айзыбек учурунда сиз театр жолун дамдыр жолун тандап аткан кезиңизде атаңыз Үсөн Мурадилаев апаңыз апа анара дагы бир аз каршылык көрсөткөн деген дагы сөздү укканбыз, бирок ошого карабастан сиз театр менин тагдырым деп ошол жолго түштүңүз эле. Уулдарыңыздын ушул жолго түшүшүн каалаадыңызбы, жокпу? Шаа жана Саади тууралуу да маалыматыбызды берип өтсөңүздөр, кандай болуп атышат, окуулары, ийгиликтери ушул тууралуу бир үй бүлөлүк портрет. Кезек-кезеги менен айтып кетсем, өттө деле каршы болгон жок, бирок эми билинип эле турган, эмне кыласың барып, эмне кыласың иштеп. Сиздер сахна адамдары болгон өздөрү. А? Сахна адамдары болгон өздөрү атайын. Ооба, эми көрүп атпайсыңбы, мындай кыйын деп ал учурда. Айлап-айлап дагы ошо башка жактарга чыгып иштеп ошондой болчу да. Ал жагы болгон, бирок эми өттүм, иштеп атам, эми аны кайра кайтарбайсың. Балдарым тууралуу айтканда окуп атышат. Үчүнчү класс, экинчи курс, окуулары жакшы. Кичүүм кичине эркерек, бирок ошого карабастан эми балалыктын балалыгы эле болгону жакшы да. Азыр эркеле 4-чү класс бар, 5-чү класс бар, акырындап токтолуп өзүн эмесе. Ошондуктан мен ага көп чек койбойм. Жанагы башынан баланы башынан деп аябай эметпей эле акылы бар. Акырындап өзү табат жолун. Мына ошол көпчүлүктөрдүн абдан купулуна толгон тасма болду жана сиздин образыңыз дагы. Деги эле сиз Алымбек датканын образын жаратып калам деген ойлор келди беле жана? Жок, кандай ой келген эмес. Ачыгын айтайын, андан алыс эле болчумун негизи. Бирок буйрук экен, ошондой болуп калды. Жана дагы сиз эңсеген кайсы тарыхый каармандын образын чагылдыргыңыз келет? Кайсы образ сизди кызыктырат? Билбейм, эми тарыхый болгондо кайсы чыгармасын алсак болот эми. Терс каармандар болобу, аткара бермекмин. Ошол эле сыяктуу кечээ мурда күнү эле сүйлөшүп аттык эле. Азыр ойносо мындай Базарбай сыяктуу болгон бир мындай. Эми кандай десем, ал жерде кичине шоктонсом болот да, терс каарман же мындай характерный ролдордо кичине чектен чыгып эме кылып ойносом болот да. Ошол жагынан мага жагат да ошо. Жашыраак кезде албетте жанагындай бир сүйүшкөндөрдү, мындай акыйкаттык үчүн жанын бергендерди ошондой болчу. Эми бара бара андан да эметет экен. Көрөбүз, буйурганы маңдайга жазганы өнөбүз да. Сизге негизи терс каармандын образын жаратуу жакыныраакпы же оң каармандын образын тандайсызбы? Оң каарманды тандайсың негизи, бирок терс каарманды ойногонго келгенде жакшы да. Ойногонго келгенде демек актердук чеберчиликти терс каармандардын образын жаратууда эң мыкты деңгээлде көрсөтө билет деп коет. Негизи чыныгы гана актер ушул терс каармандын образын ачып берет дейт чындыгында. Ушул канчалык деңгээлде чын? Жок, эми любой эле каармандын образдарын ачса болот. Ал актердон эле зависит этет көбүнчө. Мен ойлойм, бирдей эле негизи. Ошонун характерин, ошол актердин мүнөзүн
анын привычкаларын, бүт-барын териштирип, мындай жанагы пазл чогулткандай кылып, чогулта турган болсоң, ар бир карманды жакшы чыгарса болот. Эми бүгүн дүйшөмбү күн ичинде эс алуу күнү сиздер үчүн, мен туура эле маалыматтан. Негизи ооба. Негизи артисттер үчүн эс алуу күнү. Эс алуу күнү. Бирок чынын айтайын, бүт бардык жумуштардын баарын артисттердин бардыгы мына калп айттырбайт. Бүт понедельник күн, дүйшөмбү күн оор күн деп да туура эле айтылат да негизи. Эмнеге дегенде жумуштан тышкаркы жумуштар бар го. Ошонун баардыгы понедельникке такалат да. Ушул күнү демек сиз да азыр эфирден чыгып алып башка дагы жумуштар болуп калат, мындай бүтпөгөн. Эгерде эме болсо эми азыр мен анча деле жулунуп көрө кайра-кайра иштейин деп аткан жокмун, эми мындай күч келтирбей. А негизи ошол эле съемкалар эмнелер болсо бир күн убакыт керек болсо ушу понедельник күнкүгө такайт, же кинодо болсо, же сериалда болсо дагы отпускка учурунда такайт, баардыгына аракет кылышат да. Ошол учурларда тартып, ошол учурларда бүтүргөнгө. Бүгүн эмесе күндү жакшы башталыңыз деген ниеттебиз. Дүйшөмбү күнү көп жумуштар күтүп жатат, ийгиликтер башталсын ал нерседе. Жана акыркы сурообуз, сиз сериал көрөсүзбү? Сериал көрүп калам. Кайсы сериалды жакшы көрөсүз? Эми билбейм, азыр интернеттен эле көрүп калдым. Мурун болсо теледен күтүп алчу. Теледен үйдөгүлөр көргөн сериалды айла жок деле көрчү. Мурун ошо эң башынан баштап эле Рабыня Изауралардан баштап эле көрчүбүз. Богатые тоже плачут, Уклон, мына азыр эмнетиатты. Алары да көрүп анан көбүнчө мындай кыз келиндер менен отуруп калганда анан а жок тигинде мындай аттарын айтып койсоң, эй байке, сиз да көрөсүз. Эми айла жок көрөсүң, кээде чай ичип отурганда болоткан болот анан. Чынын айтканда 10 серия өткөзүп туруп көрсөм деле түшүнө берем. Эмне болгонун, боло турганын деле түшүнө берем. А бул болбойт, ал ага тийбейт деп эле ушундай да. Негизи ошо өткөзүп деле көрсөң түшүнө берем. Баардыгы эле ошондой болуш керек. Эми кесип көйлөк тагансы дагы өзүңүз күндүгө баягы ошол нерсе үстүнө жүргөндө. Дүйшөмбү күн сизге ийгиликтердин күнү болсун. Рахмат сизге келип бергениңизге. Эң алгач тилегенибиз жалпы журчулугубуз менен ошо Азиз бакебиз ден соолугу барган сайын чыңдай берсин, жаңы образдарды жаратып Кыргызстандын сахнасынын көркүнө көр кошуп, кыргыз киносуна өз салымын кошуп жүрө берсин. Чоң рахмат, силерге да ийгилик. Азиз баке, чоң рахмат. Бүткүл ушу кыргызстандыктарга, ушу жердештерге баардыгына ийгилик каалайм, чың ден соолук каалайм. Көрүп сизди аябагандай сүйүндүк. Биз болсо эфирди уланталы достор. Не гана кызыктар болбойт таң шоолада. Бир аздан соң